Здесь строительный объект. С той стороны вы можете снимать, потому что у нас там все закрыто. Проблема кылып атасыз. Эжен жана эмне? Это почему билгенине. Да, давайте по факту. Эже, могу жерде туруң, мейли. Мына эмеге барам, прорабтарга барам. Уруксат берет, анан киресиздер. Анда прораб келсин, мынакей. Мына прораб. Прораб эже, кайсы жерден алдыңыз Мына телефон? прораб, мына. Ким деген? Саламатсызбы, мен дагы келдим. Тааныйсызбы, аке? Салам алейкум. Тааныйм. Кайрат Мен эки Кенжебаев. жолу, 4-5 жолу келдим. Да. А, билет. Эмне болду, эже? Үй алганда бияка келип жүрөт да. Не у нас. Кимден Не у алган? нас. Софит строй. Ушул жерден көрсөтүп алганбы негизи же моя башкабы силердин бул объект? Нет. Здесь два, имеется два, и здесь дольщик есть, который, имеется в виду, землячья, и есть, которые элитхаус строит. Все. 16 числа вы Жок, сегодня ушул можете- жерде баары эле же жарымы башка, жарымы башкабы? Жок, жарымы башка, жарымы. У него квадратный метр его не только. Жок, квадратный метр болгондо ошо силер менен келишим түзүп, анан өзүнүкүн сатып чыгып кеткен да, бир жердин ээси же бирдемеси болсо керек да. Анан ошол киши бияка сатып атат да. Ну. Бирок имараттын баары элит хауска таандык да, байке. Не, он не. Я же вам. Каякта квартирасы, каякта, байке? Вот здесь, на этом, вот здесь живу у вас. В шестом этаже. На шестом этаже, Барбадык да, белем. да. Билесиң, А? милициялар Да. менен келбедим беле? Ну я же говорю, приходил, я вам А, ничего не да, говорю. да, ничего. У меня, я вам отношений никаких, я вам ничего не говорил, Мен правильно? сага деле эчтеке Да. деген жокмун, Я вам эчтеке еще раз говорю, вам надо Софит строй, я же вам сказал. Сегодня 16, сегодня я вам могу сказать, сегодня как раз собрание собирается в Элитхаусе, может, туда сходить и там на собрании все Во узнаете. сколько Канчада? собирается? Во сколько? Канчада, байке? Сейчас я узнаю, 5 минут. Просто я курю из-за этого. Сегодня есть собрание, сейчас я вам узнаю, когда, во сколько собрание. Просто он же даже в этом же говорил, как его, в прямом эфире говорил, 16 числа собирайтесь сюда. Убактысын берип коюңузчу, ана баралы. А? Баралы да. Щас, щас, Эмне щас. проблемасы бар? Мына могу жерден алтынчы этаж, билет. Көрсөткөндө же ошол жерге Ооба. келип. Мына өзү деле көрсөтөт, билет, мынакей. Ошону айтып коюңузчу, Софит строй менен Элит хаус эмне болуп, сиз Софит стройдон, бирок Ой. Элит хаустун имараттан алып калып атасыз да. Мен Элит хауска эле барганмын негизичи. Элит хауска барганда мага айтты, мен майда барсам, айтты: «Ооба, үйлөр бар, алабыз, аласыз, келиңиз, анан кийин жанагы кичинекей эмесин бериңиз», — депчи. Жанагы 500 доллар берип койсоңуз, мен тиги эмеге туруп коем, очередке тургузуп коем деген. Анан кийин мен кичине акчам жок, ары бери чуркап, анан кийин эптеп акча таап келип, анан кийин ала турган болгондо айтты: «Жок, уже баары сатылып кетти, тогузунчу, сегизинчи этаждан калды», — деди. Анан мейли, эми ылдыйраак барбы, тогузунчу, сегизинчи этаж болуп кетип атат, анда ылдыйраагы барбы десем эле, ошо Элит хаустагы эле бала. Эже, мындайраак туруп аласыз, келиңиз мындайраак. Бакыт болуш керек уже, по моему. Эмне деди ал? Ал мынтип айтты: «Биз деген ушундай эме бар, жердин ээси бар, ошонун үйү бар алтынчы этажда, эже, ошону аласызбы?» Алар Ошто азыр, эми Оштон келсе, оштуктар экен да, анан келсе, анан ошодон алып беребиз ошол эл. Муну Элит хаус сунуштап атабы? Элит хаус сунуштап атат, Элит хаустун балдары сунуштап атат. Анан керек болсо, ошонун директору ошол убакта орус бала экен, орус балага да сүйлөштүрдү: «Мынакей, ушул жерде биздин биз беребиз». Софит строй дегенди мен даже билбейт болчумун. Элит хауска мен канча жолу бардым. Элит хауска барганда айтты. Ушул имаратты э? Ушул имарат, мына. Көрүп койсоңуздар, мына. Экинчи блок, мына. О, күрөң болуп турганданбы? Ооба, могу жазылып турбайбы, телефон номер. Ушул үй, экинчи блок. Ушул жерден сизге сунушташкан? Ооба, ушул жерден, алтынчы этаждан сунуштады. Ошол жердин ээсинин үйү ушул жерде бар, квартиралар берет, биз аларга квартиралар менен беребиз, анын баарын Элит хаус өзү сатат деп айтты ошондочу. Анан мейли, анда ылдыйраак алтынчы этаж болсо, алтынчы как раз ошондо скидка болуп жаткан. Мурун биринчи жолу телефон ойнотушкан, айфондучу. Анан кийин мен көрүп жүрдүм анын рекламадан, анан эле жанагы скидка болуп атат, 505 квадраты 500 доллардан деди, ушундай деди. Анан макул, эми эсептешип келсем, менин акчама чак келип калды да как разчы. Анан мен ушул жерден алдым, мейли, алайын, ушу как раз башка жактардан сураштырсам, менин акчама чак болбой калды, эми албай, алына жараша негизичи. Анан мейли деп ала турган болсом, анан кийин тиги Оштон келишти, анан ушул жерден, алтынчы этаждан. Анан кийин Элит хаустун өзүндө эле биз сатып атабыз, жердин ээси. Кайсы офистен барып алдыңызбы? Ооба. О, жана Советский. Советский, Киевскийдеги жетинчи этаждан ошол Элит хаустун балдары эле сатышты. Анан мен башка балага дагы ошол. Курьерлер деп коебу, ошолор экен. Ошолордун башкаларына деле сүйлөшсөм, айтты: «Эже, бир курьерден бир курьерде бизде секирбейт Элит Хауста по закону. Сиз ушул байкеге келген экенсиз, ушул байке менен бүтүрөсүз», — деп. Анан кийин кайра ошол балага барсам, ошол бала ушул жерден берди. Анан мага айтты: «Эже, ушул жерден биз сизге беребиз, коркпоңуз, Элит Хаус ушундай берет», — депчи, «ушул жерден эле берет», — депчи. Анан мен мынтип ойлогон жокмун да өзүм. Эмне болуп кетти эми, түшүнбөй атабыз. Окуяны айтып берчи. Анан алдыңыз, келишим бар, акчаны төлөдүңүз. Канча төлөдүңүз? Почти эме, өзүмдө 27 000 бар болчу. Ошо немеге, банкка салып койгом антип мынтип алганымча. Анан кийин тиги жетпей калды. А тиги Строй деп бир кишилер келди. Келип, эки эркек, бир аял келди. Алар айтышты мага: «Толук төлөйсүң, мага бөлүп бөлүп төлөбөйсүң». Жанагы курьерди айтты, баланычы, курьер эмес, жанагы баланы, иштеп аткан. Сатып аткан баланы. Ал айтты: «Сен айтпайсыңбы, толук төлө деп айтпайсыңбы, эмнеге сен бөлүк бөлөк бер деп айтасың?» — деди. Анан кийин мен айткан жокмун, мен айткам, айткам деп эле тайсалактап эле ушинте берди да ал балачы. Анан кийин мейли анда деп, анан 27 000 кайра банкка барып, кайра алып келип, анан ошону кайра төлөп бердим. Толук канча төлөдүңүз? 28 470. Бир бөлмөлүү батир? Эки бөлмөлүү батир. Эки бөлмөлүү батир. Ошондо 26-этаждан экинчи блок, мынакей могу бийик кебетеси өчүп аткан, мына түшүп калган могу жазуулар бар, ушул жерден алдым. Анан эмне болду, эже, анан? Анан эми барсам, кайра мен ойлодум да, эми барып дагы билейинчи деп. Мен балага чала бердим, чала бердим, ал сүйлөшө берди: «Аласыз, коркпоңуз, коркпоңуз», — деп элечи. Анан эле бала бир күнү телефон чалса мага: «Мен жумуштан чыгып кеттим, эми сизди Элит Хаус өзү берет», — деп койду. Элит Хауска барсам, башка балдар отуруптур, Улукбек деген бар экен. Улукбек айтты: «Мен, алар кетишти, мен жаңы болдум, баарын кетирип жибердим, мен жаңы келдим, алар менен ишим жок, знать не знаю», — деди. Анан сиздин эмне болуптур, квартираңыз каяктан? Анан квартирабыз жок, ошо менен жок. Стройдон өзүң келип алып ал деди. Кайра Элит Хаус өзү сатып жибериптир ошол квартиранычы. Сизге саткан эле? Кайраны Элит Хаус өзү сатып атат ошонучу. Барып сурадыңыз, эмне болду, эмнеге? Эмне болду, эмне болду десе, билбейм, билбейт. Керек болсо, Улукбек айтты: «Ушул квартира Строй ушундай эметип атат, квартиранын үстүнөн кайра дагы бирөөлөргө сатышып атыптыр», — деп. Улукбек, жанагы кийинки директору, кайра ошону текшертип берген кыздаргачы. Текшертип берсе, ал сатылбаптыр. Анан айтты: «Жок», — эме кыз айтты, ошол жерде секретарша кыздар: «Бул квартира сатылбаптыр, турат алтынчы этаждагы, алыңыз», — деп. Стройду таап келди, ал деди. Стройду мына иним экөөбүз барып, издеп барып таппай койдук. Издебеген жерибиз калган жок, вообще жок, офисте жок, эчтекеси жок. Анан мен Улукбекке барып айттым, тиги Элит Хаустун жана директору, кийинки директор болуп чыкканга айтсам, айтты: «Билбейм, Стройду өзүңөр тапкыла, мен знать не знаю аны», — деп. Сиздин квартира сатылып кетти деп атпайсызбы? Элит Хаус кайра кийин өзү сатып жибериптир. Мына бир баласы келип айтты, мына эме, прораб отурат го. Азыркы эле сүйлөшкөн прораб сатып жибериптирби квартираны? Ошо Элит Хаус. Сиздин келишимде көрсөтүлгөн батирди сатып жиберген. Кайра Элит Хаус өзү эле сатып жиберген. Анан мен болсо жалгыз бой болсом, жалгыз кызым болсом, мен өзүм инвалид болсом, кызым да ооруйт. Анан ушинтип эле бизди байкуштарды алдай берсе, ушундай килтейген эле Элит Хаустай болгон компаниялар биздерге жардам бергендин ордуна ошентип алдаса, өлтүрбөйбү, эмне кылат? Ошо наоборот, ошолор ошо үйдөн, ошолор квартиралардын арасынан бекер эки кишиге бекер берсе, эмне, соопчулук үчүн өлбөйт эле го ошолор. Жок, эми сиз бекер сураган жоксуз. Мен бекер сураган жокмун. Мен кыпкызыл акчамды таманакы маңда тебип, өзүм өмүр бою швея болуп иштегем, көзүмдүн майын кетирип, а сокур болуп да калдым, инвалид да болдум. Анан ошол акчамды алып, эми ушул жерден квартира алсам, эми беришпей жатышат. Мынакей, Элит Хаустун кылган кылыгы ушул. Мага башында айткан: «Элит Хаус жакшы иштебейт, булардын эмеси бар, мындай былыгы бар, мындай бул жерде албасаң», — деп. Ушинткенде мен булардын кичине арзаныраак, ушул жер менин кызым окуган жерге да жакын деп, ушул жерден алганмын. Мындай былыгы бар экенсин мен мурун эле телевизордон көрүп жүрчүмүн. Мен кичине коркком, бирок эми мындайга эми барбас чыгар. Эми жанагы эме алмашты, бийлик алмашты, Ташиев келди. Эме, кайсы жылы алып атасыз? 2021 келди, жана президенттер обушканда келди да. Ошо 21-жылы сатып алып атасыз? Ооба, сентябрда сатып алып атам. Түшүнүктүү. Эми Саламатсызбы. Коомдук жактоочу катары мына эмне үчүн чуркап жүрөм? Эжемдин даже адвокат жалдаганга шарты жок. Жана айтып өттү, кызым бар деп атат, жалгыз бой, өзү оорукчан. Анан болгон акчасын чогултуп, бул жерге келип квартира алып атат да. Менин таң калганым, Элит Хаус Сафит Строй менен эгер мындай болуп иштешип, өнөктөш болуп аткандан кийин, ал жөнүндө маалыматтын баарын билет да. Баардык маалыматты билет. Элит Хаус менен Советстройдун ортосунда түзүлгөн договор бар. Договордо деген кайсыл жерде жашайт, эмне менен эмгектенишет, эмне кылып пайда табышат, баардыгын анализ кылып туруп, анан булар бир иштегенге барат да. Үчүн булар баардыгын салышат. Канча квартира алган? Акысына ошо квартира берет экен. Анан Савитстрой сатып атат. Савитстрой өзү сатып, акчасын алат дейбиз да. Мына менин эжеме окшогондорду алдап, мына монтип. Өзү менен түртүлүп атпайбы ошол. Жакын автобус. Өзү түрттү да. Мен Сафитти билбейт Ошол болчумун да. сиз келишим баарын Элит Хаустун офисине Элит кылып атасыз. Ооба, ошо. Мына мен да бардым. Өзү эле кылып. Кадимкидей эле кирип, мен прокуратурадан дагы, РОВДдан дагы айттым да. Кирип барып, бирөөдүн кеңсесине кирип, кантип башка бирөөлөр келишим түзөт? Улукбек деп атканы Улукбек Файзиев жана Тимур Файзиевдин иниси. Ага да кирдик. Мен андан сурасам, билбейм дейт. Кантип билбейт? Ар бир өзүн сыйлаган компанияда отдел кадр бар, бухгалтерия бар, юридический отдел бар. Монтип договор түзүшөт, анан такташат. Ошондой действительно бунун жери, бул ким деген адамдар экенин билип, анан кийин өнөктөштүккө барат да. Анан монтип барып суранып баргандан кийин жарандык эле милдет эмес, бул адамгерчиликтик милдет. Ошол кишини таап берип, мына көздөштүрүп коюш керек да. Анан бар, өзүңөр таап алгыла деп өздөрүнчө иш кылып атканы бул. Ошо сатылып кетиптир деп атпайбы, ошондойбу? И бир нече жолу эжем бияка келсе, даже бешинчи ГОМ, Первомайский РУВДга караган бешинчи ГОМдун балдары менен келсе, ушу мына прорабтын жанында жүрөм, мына жерден бул сатылып кеткен деп. Буяка дагы бир Я же вам объясняю, здесь никто ничего не продавал, мы ничего не продаем. Вы если документ Квартирасы каякта? Ну, здесь, наверное. Бербейсиздерби? Я же вам объясняю, это Софит строя. Это не Софит строй должен у нас взять. Же, байке, Софит строй Элит Хаус менен өнөктөшсүңөрбү? Өнөктөш. Нет, подождите. Согу сатып атасыңар, аны эмне кылып? Не вместе мы. Я вам объясняю, не вместе. Ионная земля, я вам говорю. Ионная земля. Мы ему отдали квадратные метры. А сатып алып атат, келишим бар, каякта квартира? У кого она брала? Софит. Она же Софит Хаустун эмесинен алып атпайбы, байке? Ана каякта? Вам надо сейчас, мы просто строители, я вам говорю. Байке, сиз айтып. Мы просто строители. Я вам говорю, вам надо ехать в офис сейчас. Хорошо, барабыз азыр, байке. Езжайте в офис и там разберитесь. Жок, мен Софит стройдун канча квартира болсо, ону тең ушул жердеби, Элит Хаустун зданиясындабы? Да. Анан кантип айтып атасыңар, байке, бияк Софит стройдуку? Я вам говорю, он берет, закладывает их в банк, говорю. Он ихние квартиры закладывает в банк. Эмнеге? Ну, это его, это не мы же закладываем. Его документы у него же. Член өнөктөш, бул эмне кылыш керек бул адамдар анда? Софит строем разбираться. А где Софит строй анда? Вот я вам и говорю, вы Софит строй сами, их, его и все ищут, не только вы. А эмне кылыш керек? Эмне бул адамдар? Я же вам говорю, езжайте в офис. Бул сатылганбы квартира, сатылган эмеспи? Мейли, барабыз. Она стоит, эта квартира, ее здесь софитовские, например, все софитовские квартиры никому. Я не знаю. Мы же строители. Сиз последний адам эмессиз да, прорабсыз да. Ну, я и говорю, мы только строим. Я вам говорю, мы только строим. Мы только строим, говорю. Эме канча жолу келип кетти? Я все объяснил. Сюда езжайте. Я вам говорю, я же вам столько. Я же вам плохой ничего не говорю. Все, я вам сказал, езжайте туда. Разбирайтесь. Бала бар эле го, канеки ошол баласы дагы. Элит Хаустун бир баласы бар эле го, узун бойлуу. Баягы милициялар эки милиция менен келгенде. Сүйүнбекпи? Чакыргыла ошону дагы. Сүйүнбекти дагы ошо чакыргыла. Келсин, айтсын адам. Биякта ал Сүйүнбек. Ошол экөө чогуу жүрүшкөн. Өткөндө милициялар менен келгенде ошо бала да келген. Силерге как жөн гана адам катары бул киши жалко эмеспи? Нет. Монтип акчасын берип, бербесе да бир жөн. Баары турбайбы? Софитстрой бергенбиз, алар болду деп атпайбы ушундай. Мы же им отдали. Мыйзам деген бар да, силер мыйзамдуу өлкөдө жашап атасыңар да. Мен акчасын алып, корешогун берип туруп, анан. Я лично у Эдеши не брал деньги. Я вам еще раз повторяю. Жок. Мы чисто, мы только строим. Мен сенден как администрация, прораб катары сурап атам. Где? Ты туда подъедь и объясни ситуацию. Хорошо? Офиске баралы? Офиске баралы. Урматтуу көрүүчү, мынакей биякта ситуацияны түшүндүк, прораб да айтып берди эмне болгонун. Кызыгы, ошо Софитстрой дейт, бул жердин ээси болгон окшойт, биз түшүнгөнүбүз боюнча. Анан сатып алган, ошол акысы үчүн ушул жерден квадратура берген, квартираларды берген. Бирок ошол жерден эжеге сунушташкан, Элит Хаустун офисине барган, ошо Элит Хаустун кызматкерлери, эженин айтымында, сунушташкан, ошолор саткан. Анан эже алып. Мен да баргам. Сиз да баргансыз. Мынакей күбөлөр бар, мына барган адвокаты бар, барган, саткан. Эми бул жерге келип атат, Софитстрой эмне кылганын билбейбиз, элдер издеп атат дейт, банкка залогко коюп салган дейт. Бул эже айтып атат, биякта кээ бир айткандай, сиздин квартираңыз сатылып кеткен дейт. Мына ушундай жагдай болуп атат. Эми могу имарат, түшүнсөңүздөр, баягы ким каратып койсоң, имарат ичинде Сафистройдун квадратурасы бар, квартиралары, Элит Хаустун имараты. Бирок азыр ушундай болуп атат, ошо Сафистрой бир нерсе байланып бүлдүргөн да. Эми болсо момундай адамдар жабыркап атат, квартирасын ала албайт. Элит Хаус болсо, билгениңер кылып алгыла, ошол Сафистрой менен барып, ошол ишиңерди чечип алгыла деп атат да. Эми мындайча айтканда, ал акыбал ушундай. Эми азыр болсо прораб айтты бизге: башкы кеңсеге баргыла, ошол жактан барып өзүңөр чечишип алгыла, биз биякта болгону курулушчубуз дейт да. Эми азыр болсо анан жүргүлө, биргеликте башкы кеңсесине баралы. Анда болсо сизден алмак да. Улукбек мырза, бери үчүнчүдөн, он киши келип арызданып аткандачы, 1500 людей поменялось. Дайте мне информацию, телефон, дайте номер, дайте фамилию. Ал алып келген алар. Сиз кимге келдиңиз? Мен Элит Хауска келдим. Эмне боюнча? Мен квартира алдым. Я могу узнать, почему занимаетесь. Эмнеге? Улукбек эмес, Улукбек Ошо жанында жүрүп. Жок, эже, бардык стройкагачы, байке. Стройкага барсак, эме эженин жана эмне эле, Сафитстройдон алган экен да. А Сафитстрой бизге не касается. Жок. Эмнеге бияка келип алып атпайбы? Элит алганмын. Мен даже Сафитстройду знать не знала. Элит Хаустун балдары мен ушул жерге Сафитстрой деген бизге карайт, биз ошо Элит Хаус үйдү берет деп. Ты, брат, меня не снимай. Ушул жака эметишкен. Ушул жака Сафитстройго жазып койгон. Квартирасын ала албай жүрөт экен. Силердин балдар алып берген. Мен келгем бул кишиге. Жок, жердин ээси бизге деп. алган жок да, биз Сафитти алган. Жок, Сафит жердин ээси болуп атпайбы? Ошого бердиңер беле квартира? Квартира менен беришет. Ошол акы үчүн алып атат да. Ошолдон сүйлөшкөн. А отдельно бизге не касается. Жок, Элит Хаустан алган, Элит Хаустун балдары мен Өнөктөштөр, партнерлор, как не ушулар касается? беришкен. Кандай не касается? Сафитовский нас не Да, касается. Сафит менен силер договор түзүп атасыңар да. Сенин офиске келип алып атат. Но это Сафитовский. Силер квартираңарды берип атасыңар, ал жер берип атат. Это его, Сафитке. он хозяин Сафита. Мы его квартиру не продаем. Это он хозяин. Не, силер салган квартираларды силер берип атасыңар. Квартира сен салып атасыңдар. Сафит алды. Сафит алды. Акысы үчүн алып. Сафит салдыбы? Биз салабыз. Силер саласыңар, Сафитке бересиңер да. Сафит хозяин. Вот Сафит жөнүндө силер маалыматтын баарын билесиңер да, анан бул кишиге чакырып берип. Биз зачем ошолду кылабыз? Биз, нас не касается, Сафит это отдельная. Бул деген Элит Хауска келип атат да, мына могул жерден түзүп атат мына. Биз мына Садык Нуркожоевичке чейин кайрылуу жазып турабыз мына. Ушул жерде болду беле? Жок, мен кошо келгем. Бул акча алганда мына мага дагы берсеңер. Бул акча алганда менде көп акча бар деди. Мен деген Элитстройго акча төлөйм деди. Бул жалгыз болуп атам дегенде, экөөбүз деген көп жылдан бери подружкабыз, бир жерде иштейбиз. Анан жүрүп экөөбүз чогуу төлөйбүз дедик да, мына тет аркы эшиктен киргенбиз. Могу жерден мен бир кыз встречать этип, тетиги эшиктен бир бала келип деген мына могул эшикке киргизип кеткен. Жок, мен мына бул жерде жок, бир экөөбүз келгенде ошол жерде мен могу жерде отургам, сиз ушул жерде отуруп туруңуз деп. Ал ошол жака кирип туруп, анан банкка барып бул акча төлөдү, кеткенбиз. Экинчи жолу да келгенбиз. Анда дагы келип мен бир орус аял менен сиз бул жерде отуруп туруңуз деген, мен бул жерге отургам. Бул кирип тиги жерде ошол бала менен сүйлөшүп чыккан. Мен ага күбө болуп бере алам. Сиз кимди алдыңыз, ошол Жок, байке, бияктан келип алып атпайбы? Балаңар бул жерде жок болуп атпайбы? Мен показать этем. Анан бул эже эмне болот квартирасы? Ошол вопрос, квартира эмне болот? Инвалид эже, инвалид кызы бар. Мен сенин имаратта салынып атпайбы эке? Ошибкада барамын. Мен уже жаздым, мен киремин. Эки комнаттык кичинекей квартира. Койгула Элит Хаусту дагы деп. Эмнеге мен ушинтип алдайт, биздей байкуштарды депчи? Эмнеге алдайсыңар депчи? Мен атайын Элит Хаустан үй алам деп, квартира алам деп келгем. Эмнеге силер мени алдадыңар? Ушинтип. Ушул жерге келип атпайбы? Ушул жерден стройго келип жазып коюшат экен. Ушул жерден алып. Эмнеге мени алдайсыңар? Сафитке силер. Сафит деген кайсы жерде бар? Бир да жерде Сафит жок. Ошо мынакей. Сафит деп. Мен деле ошондо кошо келген болчумун. Ушул жерден ушул жактан чыккан бала. Бакыт байке келиңиз деп чакырган могу жердеги кыз. Колунда деген эмесин, кофесин көтөрүп алып. Эженин мына имара эмес, квартирасы, эми квартирасы силердин тетиги объект экен да. Эмне кылуу керек эже бул? Эже каяктан? Новый Сити дегенден алганмын. Айтсаңыз. Анткени силерде скидка алып аткан. Анда Улукбек айтты. Ал убакта мен эмес болчумун. Анда бир орус баланы айткан, ошо директору деп. Ошол келип, ооба, ооба деп баарысын айтып берген. Бизде отопление бар, ысык суубуз бар. Анда Андай мындай деп бар. Мен билем, мен силер экөөңөр отурганда да келбедим беле? Таанып атпайбы? Биз келбедикпи, экөөбүз келбедик беле, Улукбек Файзиев отурганда? Пройдем, чтобы переговорить. Өчөтпөйсүздөр, анан бияка келип таппагыла, кирбегиле деп атпайбы. Кандайсыңар, э? Мына ошо Улукбек, мынакей мырза. Жок, бул эмес. Эже, пойдемте Бул эмес. в кабинку сядем, там спокойно поговорим. Пойдемте. Каяка киребиз? Жүрүңүз, эже, келиңиздер, бияка келиңиздер. Ооба. Келиңиз. Мына Улукбек биякта отурбай, бияка кирбейли, жетекчиңерге кирбейли, Файзиевке эле. Нету сейчас, вот как свободно. Кирсе, азыр угалы эмне дейт экен эми. Кел, адам керек, сүйлөшөлү дейт, келиңиздер. Өтүңүз. Не, төргө өтүп аласыздарбы? Аке, сиз өтүп алыңыз. Удобный болобу, неудобно. Келиңиздер, эми бул көйгөй чечейик да. Бул эже сиздерден келип алып атса, биякта келдик деп атса, анан эмне кылуу керек? Эже инвалид экен өзү, ошол жерге барып квартирасын көрсөтүп атат. Мен үй жок калдым. Давайте разберемся, Что мне чтобы делать? мы Мы сейчас понимали будем кричать. ситуацию. Мы ни к чему не придем. Вы нам Эми болгон объясните иш болду уже, ситуацию. эже. Мы тоже много. Я Улугбек Файзиев. Вот, посмотрите на меня, я Улугбек Файзиев. Вы даже не знаете, кто Улугбек Файзиев. Я Улугбек Файзиев. И я отвечаю за Элитхаус. Вы говорите, к Улугбек Файзиеву подходили, еще кому-то вы подходили. Бул кишиге келгем. Но это не, это наш Эми, байке, коммерческий Улукбек директор. байке. Это я, Улугбек Файзиев. Хорошо, Это во-первых. таанышканыма кубанычтабыз, байке. Да, Могу маселени эле теперь карайлы, второй келиңиз. момент, эжешка, смотрите, я вам объясняю. Все, кто купил у Софит Строй, проблема. Мы тоже с ними связались по участку, у нас тоже много проблем. Помимо вас, у нас другие проблемы. У нас 600 дольщиков вопрос был атат. У них 50 дольщиков вопрос был атат. Они купили, мы у них взяли землю, вы знаете, да? Эта земля заложена была в банке. Мы пошли в банк, поговорили с банками, сказали: «Байкелер, мы хотим построить. Вот хозяин, вот банк, вот мы». Подписали тройной договор. Банк дал согласие нам, чтобы мы могли строить. Жана курулушту жүргүзүш үчүн, э? Конечно. Мы подписали договор и начали стройку. В договоре в тройном есть обязательства. Чем должен заниматься Элитхаус, чем должен быть заниматься Софит и чем должен заниматься банк. Эти обязательства все прописаны в договоре. Мы этот договор вам покажем, проблем нету. Мы это начали все делать. Все было хорошо. Потом банк говорит: «Ребят, если вы начнете землю строить на земле, у нас же может быть проблема. Завтра люди заедут, мы как у них заберем потом землю? Она же заложена у нас». Мы говорим: «Софит, передай ему квадратные метры. Когда мы построим, у банка будет залог. Он нам землю освободит, квартиры софитовские себе оставит». Вот так был договор. Хорошо. Потом проходит время, год, два, мы ничего не знаем. Софит продает свою квартиру, он имеет право продавать. Но мы думали, он продает по-честному, по-правильному, юридически. Это значит, он идет в банк, берет справку, берет разрешение у банка и продает людям. А на самом деле это, оказывается, не было так. У него были другие проблемы, другие долги были у Эми, байке, Софитовского бул хозяина. Түшүнүп атат проблема да, эми бул эжелерге ал нерсе. Я тоже проблема, мне тоже Не душа касается за них же, болит, Улукбек. брат. Мне тоже душа за них болит. Сколько обманутых людей, которые Нет, именно годами- обманутый, знаете, где, Улукбек байке? Где? Что мне поражает? Вот здесь, в вашем офисе. Сиздин офисте болуп Ребят, атпайбы, байке? смотрите, я еще А раз тогда говорю. что вы разрешили им тут продавать, байке? Улукбек байке. На тот момент он не такой был недобропорядочный клиент. Он хозяин, у него тоже Отдельный он офистен имеет отдельно право. сатпайт беле? Анда болсо сизден эле алмак да, Улукбек байке. Если бы мы знали, что он такой будет, мы бы его сюда вообще не пустили и землю никогда бы не взяли у него, брат. Поначалу все было по-другому. Поначалу он был нормальный, порядочный киши, который пришел, сказал: «Все, вот моя земля», показал документ, показал банк, мы все подписали, юридически изучили, все вроде было правильно. Ну а потом у него ситуация ошондой болуп калды, его начали напрягать другие долги. Чтобы вот это, он закрыть другие долги, он начал людям продавать без ведома банка, без ведома нас, Элитхаус. Кантип, байке? Жок, эми мен да. Он полное право имеет, у него же договор Жок, есть, сиздин печать балдар есть. мына сатты деп атпайбы Элитхаустун балдары? Ушул жерден суроо берсем, ай, ошол стройканын балдары Смотрите, я вам почему еще раз ушул жерде объясню. жүрөт? Еще раз я объясню. Вот теперь второй момент, как люди обманулись. Все люди приходили сюда, хотели купить у нас. Да. Все Ошону изучали у нас, но у нас цена была дороже на 300-400 долларов. И они уходили все, у Софита покупали. Не здесь они все оформлялись. Они у нас изучали всю информацию, брали. Нормально ли все там, жакшы ли? Наши люди консультировали как клиентов. А потом они уходили и заключали сделки на стороне. Мы почему должны ответственность нести Жок, за это? андай эмес. Мен договорду ушул жерден алгам. Ошондо силерде Эже. 2001-жылы, кое тургула, мен да сүйлөйүн эми. Давайте. 2001-жылы биринчи жолу силер телефон ойнотконсуңар, айфон. Мен аны жакшы билем. Мен көрүп жүрдүм. Анан кийин силер кайра скидка түшкөнсүңөр. 50 канча квадрат метр деп, билесиңерби? 51 квадрат метр деп саткансыңар квадраты. Скидка болгон. Разные. Да, разный болгон. Мен ошондо келдим, келип сүйлөп, мондай балдаңар келди, ушундай, ушундай узун бойлуу, кичине томпок, Бакыт болуш керек эле. Анан ошол бала айтты: «Эже, бизде азыр скидка мынча болуп атат, мага санап бер, канча сом болот, менин акчам жетеби, жетпейби?» — деп. Ал бала мага как положено сатып, эсептеп, «Эже, мынча сом болот экен», — деди. Мен «Хорошо, мен анда силерден алайын» дедим. Алайын деп мен келдим, акчамды алыпчы. Келсем, анан кийин тиги бала айтты: «Силердики эми тогузунчу, сегизинчи этаж». Анан мен башка эмеге өттүм. Силердин сатып аткан балдарыңарды эмне деп коесуңар, ушундай квартира саткан балдарыңарды? Менеджер дейби? Менеджер. Мен башка кичинекейирээк, бою кыскараак балага өттүм, анын аты башка, Максат беле, ушундай болчу. Ага өтсөм, айтты: «Эже, сиз башка байке менен сүйлөшүп жүргөн турбайсызбы, сиз бизде мынтип менеджер ооштурбайт, бирөөгө келсеңиз, ошого гана келесиз», — деп айтты. Мен «Хорошо» деп кайра Бакытка сүйлөштүм, Бакыт болуш керек эле. Анан Бакыт айтты: «Эже, мына сиздики мынча мынча болот, мынча сом болот», — деп. Анан мен айттым: «Мен өтө көп ала албайм, менин акчам аз. Мейли, хорошо, мен силерден келип алайын, мен тияк бияка барбайм. Эми Элит Хаус как нибудь эми мындай туруп калган, как положенный компания деп ойлодум мен, как положено ойлодум». У нас помимо вас есть 500 дольщиков, которых проблем нету, эже. Хорошо. Анан кийин ал, анан бир аздан кийин мен ала турган болуп, акчамды алып келсем, айтты, ошо Бакыт айтты: «Тогузунчу, сегизинчи этаж», — деди. Мен 21-жылы келдим. Анан мен айттым. Потом кандай сиз алдыңыз? Мындай болду. Каяктан алдыңыз? Ушул жерден эле алдым, башка жака, эч жака барган жокмун. Акчаны каяка төлөдүңүз? Ушул жерден төлөдүм. Бухгалтериясынабы? Кимге төлөдүңүз? Жанагы Сафит Строй. Аны азыр айтып берем, до конца айтып берейин. Анан айтты, мен айттым: «Ылдыйраак болсо жакшы болмок экен, сегиз, тогуз өтө бийик болуп атат, мага ылдыйраак кылсаң жакшы болмок. Мен даже эмесин, котлованын казылып атканда мен келиптирмин ошондочу, ошондо сегизинчи, тогузунчу этажда». Анан кандай сделка болгон? Анан ылдыйга түшсөк жакшы болот эле десем, тиги бала айтты, тиги эме менеджериңер, эме бир биздин өзүбүздүн өнөктөшүбүз бар, аны башкача деп айтты магачы, компаньон деди. Партнер. Партнер деп айтты, вот. Партнер, ооба. Партнер деп айтты. Ал аны биз аларга, биз алардын жер ээси, биз ага квартира менен эсептешебиз. Хотите, мен ошонун квартирасы бар, мен ошого сүйлөшөйүн да, сизге берейин, ошонун алтынчы этажда квартирасы бар, ушул жерден эле оформить этебиз да, ушул жерден беребиз. Канчадан алгансыз? Мен ошону Келишимиңиз кана? Эме, акчасы менен алгам, 51 квадрат метрден алганмын, как положено беришкен. Канчага алгансыз? 28, мен 28 400 бирдеке деп эсептеп беришти. Мен ошол акчасын санап бердим, алар Кимге сен ачкансыз, ачкан? Жанагы мону менеджер бала алган. Вот как вы можете менеджеру платить? Анан кийин мынакей мага монтип берди. Когда должна быть у нас касса, у нас есть бухгалтерия, у нас есть юристы, у нас есть договора. Мен каяктан билейин, мону менеджер балдарыңар мени. А то, что вы не знаете закон, вы не отгорожены от ответственности, эже. Мы тоже знаем закон, и у нас тоже своих проблем много есть. Так, эми, Улукбек мырза, раз на то пошло, булардынчы баягы юридикалык неграмотностуна басып койдук го. Улукбек мырза, мына точно Улукбек Файзиев сизби? Точно. А эмне үчүн баягыда же экөөбүз келгенде мынау комнат, кабинетте жанагы кара неме менен дагы бирөө отуруп жана карап мен Улукбек Файзиев деп биз менен сүйлөшкөн? Ким? Тимур Файзиевди каякта деди, ал жок азыр деди, 10 күндөн кийин болбойт деди. Ал жок, вообще жок биякта. Мен Улукбек Файзиев деди. Азыр биз сизди тааныбай, могул жерден келип, Улукбек Файзиев төркү кабинетте отурчу, биз ошол жерге кирели дедик. Азыр сиз келип атасыз. Помощник, может быть. Анан биз менен сүйлөштү. Азыр сиз Улукбек Файзиев деп келип атасыз, биринчи. Экинчиден, Ооба. Могул жерден кирип, эжем Элит Хаустан үй алам деп келип атат дагы, могул жерден ушуга окшогон жигиттер келишип, тарс тарс түзө коюп, стройго жөнөтүп атпайбы. Бухгалтериядагы ушул жерден келип туруп, акчаны алып, ушул квитанцияны ушул жерден берип атат. Ушул жерден берип атат. Это же не мы же давали. Не, эмне үчүн силердин үйүңөрдө башка бирөөлөр кожоюндук кылат? Эже, байке, они полное право имеют продавать. Улукбек, Они имеют право мырза, продавать. Берук. Үчүнчүдөн, бул киши келип арызданып аткандачы, эмне үчүн силер следственный органга жардам бербейсиңер? Вы же сюда можете. Себеби силерде деген отдел кадр бар, кайсы балдар иштегендеринин автобиографиясы бар, сүрөтү бар. Еще раз я говорю, каждый ответственность за свою сторону. Мы не можем ответственность нести за всех людей, за всех, за весь мир, за весь Кыргызстан мы не можем. Карасаң, мы содействие органам деген бар. Вот, теперь гражданский позиция деген бар. Еще раз говорю, пришло время, где мы сейчас собираем людей. Мы ждали банк, мы ждали Софит, мы ждали всех. Но никто не реагирует. Мы теперь будем сами официально все в руки свои брать, собирать дольщиков и искать виновных, и кто должен понести ответственность. Вот это мы будем совместно людьми делать. Мен ушул сөзүмдү күтүп атам. А өткөндө келгенде могул жерде жанагы бизди эшиктен текебер тосуп алган жигитиң менен текебер деп коет. Это эмне деп коет орусча? Мындай высокомерие менен тосуп алган жардамчың. Ошол отурган, бул жерде дагы бирөө отурган. Азыр сен келип түшүндүрүп айтып атасың. Да. Улукбек мырза, менин да атым Улукбек Жайчыбеков. Общественный защитник. Гражданский позицияң мененчи следственный органдарга жардам берип, мынтип жылдырып, Канназаров Тунубек деген бекен. Вот Улукбек Файзиев, паспорт мой. Көрдүк, мына сага ишендик. Мына телевизордон да көрүп атабыз. Вы же приходили же, со мной разговаривали. Нет, я первый раз силерди биринчи жолу көрүп. Мени менен келип. Мен муну менен Вместе приходили же. Нет. Со мной разговаривали, я вам объяснял ситуацию. Сегодня. Нет, помните, вы уже второй раз приходите сюда, или третий раз. Жок, мен муну менен. Короче, суть, ребят, ругаться мы будем или не ругаться, здесь вопрос не стоит. Еще раз я говорю, мы в свои руки берем эту ситуацию. Так это как коснулось наше имя, наш авторитет, наше полностью недоверие компании. Теперь мы эту ситуацию будем брать под свой контроль и найдем этих виновных. Мы поможем людям найти этих виновных. Но опять же, содействовать должны все. Если вам будет без разницы, банку будет без разницы, всем будет без разницы, мы просто себя ответственность не что ли, возвращать мы никого не будем делать, имейте в виду. Мы просто вам без разницы кантип болот? Чачың карачы, бетиң карачы. 50 дольщиков есть, 50. Я уже устал за ними бегать, я говорю, приди в офис, пришли 3 человека, 4 пришли только. А остальные говорят, биз өзүбүз бүтүрөбүз. Улукбек жигит, бери карачы алтыным. Биз прокуратурада жүрүп атабыз. РУВДда жүрөт. Мына бүгүн Садыр Нургожоевич, Улан Омоканович, Камчыбек Кыдыршаевдерге момундай жазып, мына карап көр. Официальный тапшырганы жатабыз. Себеби биз ишенбей калдык. Бул жерде именно Элит Хаус деп туруп, мына оку. Элит Хаус. Анткени биз Софит стройду бул эжем знать не знал. Элит Хаусту республика боюнча баары билет. Еще раз, ребят. То, что все были обмануты, ну, это ваша проблема. Это не моя проблема. Элит Хаус не продавал, ни печати не стоят. Значит, будем искать, кто вам продал, писать будем на него заявление, и будем их всех вызывать к ответственности, призывать. 50 киши алам деп атпайсыз, ал эмне кылат булар? Эртең көчөдө калабы анда? Нет, требовать надо. Мен жана граждандык позиция. Он же продал. А как он продал? Если 50 квартираны Софитстройго. У него же есть эти Софитстрой. За землю же отдавали, правильно? Да. Жер үчүн деп бергенсиңер да. Он, получается, вы оплатили квартиру, он обналичил, правильно? Все правильно, да. Анан теперь требует. Анан, это ваши проблемы деген сеники туура эмеспи? Вопрос эме да. Нет, смотрите, сенин офисиңден, сенин кабинетиң жанынан келип алышып Это ничего не значит. Почему? Если мы будем по-юридически разговаривать в Да, юридически завтра ты мне разрешишь, мен Я еще раз говорю, вы ничего не докажете нам. Мы докажем. Давайте доказывайте, давайте будем тогда судиться, давайте будем тогда... Если вы вопрос ставите так, что Элит Хаус вам что-то должен, еще раз говорю, если вы ставите вопрос, что Элит Хаус вам что-то должен, тогда будем разбираться в суде. Тогда пусть все органы, президент, пусть Кыдыршаевич, все пусть присутствуют, все придут, будем разбираться. Мына өзүңөр билгиле, колуңардан келгениңерди кылгыла деп атасыңар, эй. Нет, мы сен өзүңө салыштырба, сенин состоянияң менен мунун состояниясы башка. Мы будем помогать людям. Но если люди не пойдут на эту операцию, если ты не считаешь ее соотечественницей, ты меня тоже не считаешь, его тоже не считаешь. Почему? Сен айтып атпайсың, өзүңөр билгениңерди кылгыла деп. Это почему? Билгениңерди кылгыла деп. Да, давайте по факту разговаривать, да? Мына мен силерге даже мы сейчас на вас тоже будем. Мы сейчас готовы оказать содействие всем пострадавшим от Софитстроя. То есть мы собираем всех. Вот 2-3 дня назад мы на своей странице разместили информацию, что мы Хотим оказать содействие. Мы понимаем, что вы потерпевшие. И мы, как компания большая, готовы помочь, содействовать для того, чтобы привлечь к ответственности Софитстрой. Жок, ладно, ты Софитстройду каматтыңар. Это первое. Жок, каматтыңар, алар бул эмне болот? Это первый момент. Софитстрой должен выплатить или Пусть предоставить выплачивает. Мы же квадратуру, брали. которую мы им передали. Мындай. Потому Его что у вас проблемы, договор мындай. нет. Жок, байке, это его, ладно, Другие активы Софиттин есть. У него Софиттин, ладно, другие есть. Ал деген сиздин партнер да, буяктын партнер эмес да. Булар эмес. Сиздин партнер, силер жогу келишим түзгөнсүңөр, могу жерде келип Я ишти еще раз кылганча. Говорю, брат, я все обязательства выполнил перед банком и перед партнером. Если партнер такой недобропорядочный, мне что делать? Я за всех должен отвечать. Элит Хаус. Ой, силердин здание имараттан алып атпайбы, байке? Вопрос поставьте правильно. Мы при чем тут? Вот мы Как при чем? это при чем? При чем? Байке, силердин офисте сатылып атса, аз, байке, Улукбек айтып, сиздин офисте сатылып атса, байке, сиздин партнер болуп атса, сиздер баштап атса, анан 50 кишини азыр айтып атасыңар, биз эме кылмыш жоопкерчилигин тарттыртабыз депчи. Ал мейли, мен отурам деп барып отуруп алсам, эмне, буларды кууп чыгасыңарбы? Эмне болот? Билбейм. Это Кандай уже билбейм, пусть байке? закон разбирается. Анда мен айтам, 50 кишини айтам, мен Это Софитстройдун закон келип эмне кылуу керек? разбирается. Закон. А мы что, мы должны, что ли, выплатить, что ли? 50 төлөдү да. Нет, вы Партнер менен проблеманы чечип, сиз дегенчи, партнер, байке. Вы скажите свое Квартира эмне кылат, байке? Анда, байке, жок, Улукбек байке, квартира каякта болот? 50 квартира каякта? Банкта турат. Аякта эмнеге турат? Банкта залог турат да. Тигилер залогко койгон экен. Банктан Софитстрой койду да, э? Софиттен сурагыла. Кечирип койгула. Ладно, байке, Софиттен сурайт экен, банктан сурайт экен, могу инвалид болгон адамдар эмне кылат эми, 50 адам, байке? Брат, На произвол судьбы, что ли? Короче, хорошо, я знала. Эме, если бы я знал, что будет, я Эме. пока мы Ну, разбираем байке, этот кто вопрос. знал так, что так будет? Вот тоже именно. эме да не знал А же, да, сейчас что теперь будет так будет. разбираемся. Вот мы хотим Вы хотите так разобраться. помочь, что ли? Его посади, пусть он выплатит. Мен бардым. Ну, и Алтынчы они этажды единственные. узнала. Алтынчы этажды. Оказывается, сами продали эту квартиру, которую мага берген Софитстройду. Кто продал? Элит Хаус Элит өзү Хаус сатыптыр өзү кайра. сатыптыр. Өзүңөр сатып жиберипсиңер. Айтты, Софитстройдун квартирасы Потому что мы алтынчы этажда жок. документально у банка купили. Договор, договор. Силер сатып алдыңар да, Со кайра всеми силер өзүңөр документами, со справками. Ана Мы өздөрү сатышып купили. атат кайрачы. А сатып бердиңби, Софитстройдун байке? квартирасын У банка сатып мы алып, кайра сатып выкупали. жибериптир. У банка выкупали. Ана Кандайчы банктан? Банк продает, чтобы кредит свой закрыть, банк продает недвижимость. Ой, сатып берип атасыздар. Да, это вот тогда, это было год назад тогда. Мы Её тогда не квартиру знали, продали, что что ли? я не знаю, именно Оригинал ее продали, нет, я не знаю. Эми бияктан эле Арзан бербейт, бирок кайра. Кандай банктан алып турган булар? Смотрите, банк же тоже должен обезопаситься. Он начал продавать квартиры. Чаптап коюш керек бирдеңге. Но он полное право имеет продавать, чтобы за свою землю рассчитаться, он продает. Улук байке, мен түшүнүп алайынчы. Мына сиз да айтып атасыз, банк үчөөбүз өнөктөш болгонбуз. Башында нормальный болчу, мындай болорун билген эмеспиз. Жер үчүн 50 квартира бердиңиз Софитстройго. Ал башында нормальный, ушу офисиңерде сатыптыр. Далилге мынакей бул кишилер турат. Эми келгенде акасы долги малги проблемасы болуптур дагы. Эми 50 кишини алдап кетип атат. Силердин имараттан квартираларды саткан, бирок ал квартиранын баары банкта залогто. Банкта залогто. Эми силер Банктан айтып атасыңар, сатып булар алышкан. Кардар менен Софитстрой өзүңөр баргыла, разбирайтесь, а биз Знаем, банктан знаем. квартираларды чыгарып туруп, Кайра кайра өздөрү сатып берип сатышып атат. атасыздар. Ооба, ушинтип Просто атат. банк продает Мына же. ушундай, мына. Он землю же должен же свою вытащить. Нам свою землю вытащить надо, другим людям же тоже должна аманату бүтүрүш керек. А бул Аманат эмне, аманат 500, эмеспи? 500, потому что не, мы не брали деньги. Ма, знать не Мы знали. не брали, мы не Ошол- продавали. Софитстрой. Вы говорите, что вы здесь покупали, это не факт, что вы здесь покупали. Мына. Улукбек Не байке, факт. мен сурайынчы, Канаки, эже, менеджер. сурайынчы, сиздер ушул курулушту баштап, ушундай проблема болгон жакта жоопкерчилик аласыздарбы? Жоопкерчилигиңер болгонбу сиздердин? Ушул курулушту кылып, ушундай элге сатабыз дегенде бир өзүңөр жоопкерчилик алгансыңар да, правильно? Ну, курабыз, кылабыз, проект деп баштагансыңар да, правильно? Анан 50 киши алданып калып атса, силер мы, Элит Хаус, как-то бияктабыз, идите разбирайтесь деп атасыздар да. Хорошо, вы что предлагаете? Решите честный вопрос. Нет, вы Возвращайте решите, квартиры. вы решите, вы Все, же, Софитстрой- вы же говорите, Нет. вы вот Бай, хотите Улукбек байке, Софитстройду бергиле, Нет. Софитстрой менен Вы эсептешип, решение а давайте. эмнеге сиз айтып атасыз, бияк менен эсептешип ал? Сиз айтпайсызбы? Софитстрой менен мен эсептешип алам, буларга бербейсизби анда? Ошол эле ситуацияны Эмнени айтып атасыз. берейин? Квартираны бербейсизби? Он юридически, он хозяин. Я как им отдам? Ты мне скажи. Под арестом стоит это. Эй, мы Да, сам вот для всех поставьте. одинаковый. Если они даже пойдут без документов, им никто это ничего не даст. Завтра суд будет разбираться вопрос. И я захочу им отдать, мне никто не даст. Софит скажет, это мои квартиры. Банк скажет, они у меня заложены. Софитке төлөп Да, атпайбы, байке? документально. Вот я тебе вам о чем и говорю. Это же надо Софит теперь позвать, привлечь, сказать, вот, байкелер, вы вот такие проблемы сделали. Кандай бүтүрөбүз? Сиз жана мен эмнеден келип чыгып атам? Сиз айтып атасыз, мен как-то каалабасаңар, анда келбесеңер, мага баары бир, это биз Элит Хаус. Как-то на стороне деп атпайсызбы, байке? Не на стороне, брат. Мы еще Ана раз кантип я говорю. Чечесиз, байке, чечкен жолун айтып бериңизчи. Я вам еще раз говорю, я не знаю решения. Единственное решение — это привлечь ответственности Софитстрой. Пусть Софитстрой. Софитстрой продает свои активы и вытаскивает сюда деньги. Что за у вас такой партнер, что он людей обманывает? Элитхаустун партнеру людей обманывает? Калп Брат, экен. мы что, за всех партнеров должны отвечать? Же, У нас вы таких видели? 15 партнеров было. Из них такой один попался. Мы что, за всех должны отвечать? Эми жоопкерчилик Нет. бар да, байке, сиз Бар. жоопкерчилик алып атпайсызбы? Ну, юридически вы давайте будем говорить тогда юридически, Эми брат. юридически деп атасыз, Не то, что вы хотите, или он, или я хочу. Давайте юридически разговаривать, байкелер. Давайте юридически. Мыйзам будет одинаковый для всех. Все, что я еще раз говорю, то, что вы хотите, или я хочу, это другое, брат. Деген компания аты затыңар барчы, акчаңар бар, барыңар бар. Анан 53-үн эртеңин эшикке сүрүп чыгартып аласыздар ошондо. Ошого эле барат. Мы, что ли, выгоняем, брат? Кто тогда выгоняет? Софит выгоняет. Как Софит выгоняет? Обыкновенно. Вы что, Софитте сатып юридически? Атпайбы, байке? Ну, если вот, вы же купили, вот. Идите Софит требуйте. Почему вы у нас требуете? Я вас Потому что понять не ушу квартиралар силердин иманатта болуп атпайбы, байке? Почему иманат? Ушул жерде Биздики түзүлүп атпайбы, аман, Улукбек? Биздики аманат эмес, ал Софиттики аманат. Биздики эмес. Кандайча биздики? Анан еще сен ошол квартираларды айтып атасыз, биз чыгарып туруп сатып атабыз, кайра сатып атасыз. Это банк продает. Это банк продает. Он имеет право, потому что у него залог полностью лежит, софитовский залог у них лежит. Документально лежит. Значит, не просто так. Байке, то есть элит халктын бул жерде эч кандай жоопкерчилиги жок. Юридически мы не отвечаем ни за что. Мы сейчас просто хотим по-человечески всю ситуацию выровнять, чтобы никто не пострадал. Вот этого мы делаем. Я еще раз говорю, мы хотим собрать всех людей, обратиться в госорганы, призвать ответственности Софитстрой, кто продал, пусть возвращает либо деньги, либо активы свои продает, либо квартиры возвращает. Мы должны это сделать, мы поможем людям вместе пойти против Софит. Биз сага эртеден бери ошол жөнүндө айтып атабыз. Ошо кандай жардам бересиң? Вы сейчас хотите на меня всю ответственность повысить. Я вам еще раз говорю, я ответственность албайм. Я только сделаю аракет максимальный, чтобы чечсек. Элит хаустан алам деп келгенди биз доказать этип атабыз. Ушул жерде түзүлдү деп. Анан еще раз я говорю, где гарантия, что здесь это түзүлдү? Мына гарантия киши турбайбы? Нет, это не гарантия, братья. Мына все говорят, все приходят, говорят, здесь мы купили. Здесь они только информацию получали, а потом уходили и за дешевую цену покупали. У нас не могли купить, вот она сама говорит, акча жок болгон. Пошла и туда и за $500 купила, за 500. А мы продаем по 700, по 800 долларов. Мен түшүндүм, карапайым адамдар ошентип арзанына качырат да. Вот. Акчасы көп болсо, кымбатын алмак. Бизге келет информация алат. Только информация алат. Как клиент. Сатып алаткан кезде өнөктөшүңүз нормальный элеби? Сатып Жок, аткан кезде ушул аферист эмес беле алар? Түшүрүп аткан. Нормальный эле? Өзү түшүрүп аткан, скидка кылып аткансыңар. А эмнеге силер ушинтип айтасыңар? Кайрачы? Скидка кылып 50%. Ну даже если скидку сделать, я вам прайс могу показать. Там минимум цена 750 болот. Минимум. Мен уже эл калып. Кандай кайтпай атпайлы? Давайте говорить по факту. По факту. Которые, может быть, до этого работали. Кто? До этого работали. Их нету никого. Как нету? Жер жолуп кетип, соруп кетти дейсиңби? Барып чакырып келгиле мурун. Найдите сами их. Эмнеге сами? Они все поразъезжались. Мы сейчас ответственность несем за всю ситуацию, за компанию Элитхаус. Тапкыла. Мурунку эмеңерди тапкыла. Если надо, мы всех будем искать. Знать мы не знаю, всех будем искать. Мы, Эже, с нами так не разговаривайте, я еще раз говорю. Я тоже. Сейчас у нас разговор прекратится. Я еще раз говорю, если вы хотите содействовать, давайте вместе содействовать. С нами ругаться вам никак не за что. Түшүнүк, просто Улукбек байке, эми атасын түшүнүңүз да. Жок, байке, эми бул апабызды ападай болгон. Эми биз силердин көңүлүңөрдөгүдөй сүйлөй албайбыз. Жок. Улукбек байке, болуп бул просто айтып коеюн дейм. Бул апабыз инвалид, кызы инвалид. Помимо их, көчөдө калып атат, эмне дейт ана? Нас намного обманул. Улукбек, менин да атым Улукбек. Мен силерге жаккандай сүйлөй албайм. Күйүп атабыз. Акчаны алдырып атабыз. 29 миңге кээ бирөөлөр өмүр бою иштейт. Күйүп атабыз. Вы нас тоже поймите правильно. То, что мы будем кричать, орать, мы ничего не поможем. Мы должны объединиться и нормально взаимодействовать, понимаете? Биз макулбуз. Самое главное, бул бечара кишинин үйүн берип же бирдеке кылыш керек. Биз аракет кылып, аракет кылып, жардам бер, аманатка кыянат кылбай жардам бергиле. Я говорю, что аракет кылабыз. Это полностью все, что биздин колубуздан кылабыз биз. Мы не должны, они, мы, вы и другие не должны из-за одного страдать все. Пусть отвечает он. Конечно, вот ушунун туура. Анан жана мен айтпадымбы, мэрге кирип келсем, сен үчүн Улукбекмин деп, эмне үчүн башкалар жооп берет? Эмне үчүн башка бирөөлөр кирип, могул жерден кассовый чекти берет, келип Түзүшөт договор. Это уже другие люди. Мына сеники, мына жер сеники да. За 2 года, я 2 года как здесь. Ну, 21-го. В 21 году меня здесь не было. Была другая команда. Почему мы всех разогнали, байке, всех уволили? Потому что здесь все были вот такие неподконтрольные люди. Что хотели, то и творили. Я буду отвечать. Я еще раз говорю, я беру за компанию. Ну, теперь юридически мы должны правильно это сделать, эже. Жооп ким берди? Это жооп алыш керек Сафит. Сафит. Эже, болду, эже. Эч ким берген жок. Компания айтты. Эми мызылдай бергенде туура айтып атат. Туура. Разговор ду бүтүп, сүйлөшүп да бүтүп калды. Айтып атат эми, чечели деп атат. Болуп атат деп. Чечели деп атат эми. Чечели деп атат. Жардам бериңиздер, байке, ошо жардам эле сурап келди. Мы только и для этого, я еще раз говорю, мы же на своей странице объявили, что кто пострадал от Софит, приходите. Будет сейчас пресс-конференцию мы готовим на следующий вторник. Соберем всех дольщиков, соберем всех банк, Софит позовем. Туда позже пригласим сразу ГКНБ, пригласим сразу всех и скажем: байкелер, вот такая проблема бар. 2 жыл мурун вот так все было, произошло. Кандай? Пусть решение берип атат бизде. Биз аракет кылып коебуз ошого, юридических юристов подключим. Полностью мыйзам, суд менен сүйлөшөбүз вот эти вопросы, чтобы решить. Чтобы я тоже, я не хочу, чтобы Софит все получил. Я хочу, чтобы получили люди, дольщики получили, а потом Софит пусть получит, если у него что-то останется. Топтура. Эң биринчи мынагу эл алыш керек. Конечно. Вот для этого я только делаю. Байке, если бы эл жок болгондо, я бы сказал бы вообще, если бы это меня касалось, Софит, мына бери кара, туура түшүн, иним. Эй, коомдук жактоочу деген ушу коомдогу терс нерселергечи, терс нерселер менен күрөшөт. Ошон бул терс нерсе, шылуундук, алдамчылык, мунун баары жакшы эмес. Болгондо дагычы, эй, эчтекеси жок адамдарды алдоо бул эзелтеден келаткан туура эмес нерсе. Конечно, байке. Силерге окшогон кырсындай жигиттерчи, наоборот, жардам бериш керек. Байке. Вот смотрите, вот как мужчина я вам говорю. Вы поставьте себя на своем месте. Вы взаимодействуете, минимум 5-6 у вас людей, партнеров есть, у вас есть команда, у вас есть люди, нанятые в команде. Вы же за всех теперь ответственность несете, байке. Попался какой-то аферист, попался какой-то обманщик, попался какой-то еще. Мы же не должны теперь ответственность. Вот на вас будут наезжать. Ты же хозяин компании, ты должен за все отвечать. Так же неправильно. А кто-то обманул людей, кто? Их надо всех привлекать. Их надо к ответственности призывать. Конечно, вот тогда будет правильно. Вот тогда будет эркекче. Поэтому мы так и сделаем. 50 Софитстройдон алган 50 адам бар турбайбы? Да, мы считаем. Ошо 50 адам эле жүз калбасын деген эле тилек да, байке. Момундай апалар ыйлап келип атпайбы? Максимально аракет. Мен түшүнүп атам, апа. Биз түшүнүп атабыз. Я знаю, что это вы не купили там стакан или айфон там 1000 долларов. Жок, жок. Вы купили квартиру, я тоже понимаю. Я тоже горю за это. Я тоже хочу, знаете, Софит порвать хочу. За вот эти отношения. Потому что они, знаете, кандай карап атат? Бизге жакшы, а остальное там пошли все нафиг деп коюп атат бизге. Еврей, эл страдает, биз страдаем, банк страдает, все страдают из-за вас одних. Они жүрөт, не закрытые, не за. Туура айтасың, ошого окшогондор эл душманы. Конечно, ошолорду надо спрашивать. А у них, эже, байке, я вам скажу, у них активов много, богатые люди они. Эме, мейли, богатый болсо, богатый. Нет, надо же с них требовать, требовать надо. Мага ошол менеджерди, мага саткан менеджерди таап келгиле. Жок, ал жок. Жок. Ким сатты, айткыла документ. Силерди уволить эткенде бар да. У нас здесь 1500 людей поменялось, 1500. Дайте мне информацию, телефон, дайте номер, дайте фамилию. Ал алар алып келген, алар чечпейт. Алар только жоопкерчиликке могу, эгер мына мисалы алып кетсе, баары иш башталса, кылмыш ишин иликтөө боюнча, ошондо алар ошол саткан адам катары тартылышы мүмкүн. Бул жерде мынакей алып атат, жоопкерчилик алып, баарын кылып, чечкенге аракет кылалы дейт. Мына ошол жоопту алгыбыз келген болду. Я это объявил на соцсетях, я объявил это везде. У нас было недавно с ОСК компанией тоже было собрание, я там тоже сказал: эй, байкелер, эжелер, максимально аракет кылып коебуз теперь, потому что ситуация уже из-под контроля где-то, уже мой честь, достоинство задето уже здесь. Компания Elite House задета. Конечно, компания. Поэтому я сделаю все, что можно, мы сделаем аракет. А там эми кудайдан болот да. Мы все заинтересованы забрать свои квартиры, отдать вам. У них забрать деньги, отдать вам. Все. У нас другой цели нету. Нам не надо у вас, у них обманным путем купить, у вас купить или у банка купить, или кого-то обмануть. Компания Elite House так не работает. Компания Elite House знает, что такое аманаты. Алар, мы ответственность перед. Богом несем, перед Аллахом несем. Мы все это понимаем прекрасно. И мы знаем, как деньги люди зарабатывают тяжело и покупают такую недвижимость, это все было на кону у вас поставлено. У вас других денег нету больше. Я это Нету. тоже понимаю. Поэтому мы очень скрупулезно подходим. Посмотрите, за компанию 10 лет компании Elite House мы построили более 20 объектов. Хоть один, кто с Elite House связался, покажите мне, кто не получил квартиру, кого обманул Elite House или кого-то кинул. Мы уже 13 лет на рынке. Мы никого не кидали, но есть вот такие попадаются люди, партнеры, команда, наемные люди, которые нас подставляют, которые ради своей выгоды могут и людей проклясть, и обмануть, и еще много-много чего сделать. Мы страдаем тоже вместе с людьми. Так что теперь я еще раз говорю, давайте объединимся, сделаем пресс-конференцию и там будем думать, как решить проблему. То, что вы на нас будете говорить, мы будем на них говорить, это детский сад болуп калат. Давайте чечебиз, мы люди, сядем и будем разговаривать. Нам не без разницы эта ситуация, понимаете? Мага тяжело болуп атат. Мен түшүнүп атам, эже. Мен көчөдө калдым. Если, эже, я свои проблемы вам расскажу, у меня тоже много проблем, эже. Туура айтып атасың. Сен биригип, булар биригип, баары биригип, могу общественность наша жана Сафит стройго А окшогондорду. то, что ругаться нам или не ругаться, это ни к чему хорошему не приведет. Эже, я еще раз говорю, давайте спокойно обсудим. Биз эту ситуацию хорошо понимаем. Поэтому биз аракет кылып коебуз максимально. Мына бүгүн өзүңдүн атыңа арыз алып калбыдан, бул арыз жазсын, ушинтип келип ушундай болуп калдым, менин ушул ишимди карап бергиле, партнеруңар жана Сафит строй менен териштирип чечип бергенге жардам эткиле деп жазсын. Жазсын, жазсын. Сен өзүң контролго алып, көзөмөлгө алып. Уже все это на контроле моем, брат, байке. Это уже все на контроле моем, где мы будем дату выставлять только на странице у нас. Смотрите, ладно, мы там будем уведомления делать, что следующая неделя будем собираться. Уже пресс-конференция будет. Не просто вот так, биз мы вот так встречаемся, просто помимо вас еще же есть другие 50 человек. Мы скажем, вот так встречаемся, и у нас не получается. Я говорю, давай все соберемся и все будем разговаривать. Мы с каждым ситуацию объясняем. И все, как вы, тоже потом, понимая ситуацию, тоже уже уходят по-другому. Поэтому давайте на пресс-конференции все расскажем, все покажем юридически, документально и попросим государство, чтобы взяла на контроль так, чтобы все свое получили. И все. Туура. Эң башкысы, эми жарандар үз калбаса эле болду. Рахмат, байке, бизге жообун алдык. Все, рахмат, рахмат. Оролкан апабыздын көйгөйү боюнча, батир көйгөйү боюнча Элит Хаус компаниясына да келдик, жетекчилер менен жолуктук, Улукбек Файзиев менен да жолуктук. Сафит строй өнөктөшү болгон 50дөн ашык жаранды алдап кеткен деп айтылып атат. Мынакей, азыр чогулуп, маалымат жыйын өткөрүп, бул көйгөйдү укук коргоо органдары менен биргеликте чечебиз деп атат экен. Анан албетте де биз аябай эмебиз дейт да, кызыктарбыз, ошо жарандарыбыз үйсүз калбасын деп болгон күчү жумшап чечкенге аракет кылабыз. Анткени Элит Хаус бул өзүнүн аты бар, заты бар деген компания дейт. Биз буга ишенип турабыз. Жана эңки жумада маалымат жыйын болот экен, аны да чагылдырып беребиз. Албетте, бул көйгөйдү биз тыкыр көзөмөлдө алып турабыз. Анткени карапайым акыркы акчасын чогултуп 60 жашка келип келген апаларыбыз, 70 жашка келген апаларыбыз көчөдө калбаш керек. Ушу менен бүгүнкү берүүнү жыйынтыктайбыз. Эми укук коргоо органдары болсо аякта иштебеген жана укук коргоо органдарына дагы экинчи иликтөөбүздө биз кенен кайрылабыз. Саламаттаңыздар. Здесь строительный объект. С той стороны вы можете снимать, потому что у нас там все закрыто. Проблема. Да, давайте по факту.